Саламатсыздарбы! Дагы сиздерге мындай ачык сабак өткөнгө мындай креативный презентация жасадык. Бул жерге мына темаңыздарды жазасыздар. Бул тема өзүңүздөрдүн аты жөнүңүздөрдү жазып алсаңыздар болот бул жерге. Кийинки бетке сабактын максаты, биринчи максаты, экинчи, үчүнчү. Кааласаңыздар, бул жерге сүрөт коюп койсоңуздар болот, кааласаңыздар, жазууну өчүрүп койсоңуздар деле болот. Андан кийин ошо темаңыздар боюнча түшүнүк, маалыматтарды ушул жерлерге жазасыздар. Бир, эки, мына биринчи, экинчи, үчүнчү, анан акыры кызылга төртүнчү кылып жазасыздар. Андан кийин бул жерлерге ошо тапшырмаңыздарга ылайык, мисалы үчүн, математикадан берсеңиздер, мисалдарды ушул жерлерге кыргыз тилинен көнүгүүлөрдү жазып коесуздар окуучуларга. Эми бул көрсөтүлгөндө мындай болот, көрөбүз, показать слайд кылып. Ушундай айланып турат. Кийинки бетке өтүш үчүн мына төмөн жактагы стрелканы көрдүңүздөр, мына аст, ошону бассак, кийинки бетке өтөбүз. Бул жерде мына максаттары ирети менен, акырындык менен чыгат. Дагы кийинки бетке өтөбүз. Ушундай анимациялар менен чыгат атайын. Дагы кийинки бетке өтөбүз. Ушундай баардыгы анимация менен берилген. Андай бүткөндөн кийин дагы ушундай бир аз болсо дагы кыймыл аракетке келет.